Саламатсыздарбы, аты жөнүм Назира Паралиевна. Москвада эмгек миграциясында көп жылдан бери эмгектенем. Бизде июль айынын башынан баштап ушул көйгөй башталган регистрация маселеси. Анткени буга чейин мигранттардын 80% юридикалык адрестерге убактылуу каттоого туруп жүргөнбүз. Бир жылдык. Анткени эмгек келишиминин негизинде гана үй жашаган үйлөргө коюлат мүмкүнчүлүк жок биякта. Анткени ар бир эле орус кожоюну бизге үйүнө каттоого туруп бербейт, коюп бербейт. Ошон үчүн биз ортомчулар аркылуу юридикалык адрестерге каттоого туруп жүргөнбүз. Бул марттын башынан февральда дагы массалык түрдө, февральдан баштап эле массалык түрдө ушул регистрацияларды базадан чыгарып салган экен. Аны билбей жүргөн адамдар көп, мигранттар азыркы учурда да көп. Ушул июлдун башынан баштап көйгөй башталды. Орусия өлкөсү 3 сентябрга чейин жеңилдик берди мигранттарды. Эгерде кимде ким базада регистрациясы катталбаса, базадан чыгып калса, границага барып миграционкаңарды жаңылап, андан кийин 3 айлык гана жашаган жериңерге убактылуу каттоого турасыңар. Андан кийин 3 ай бүткөндөн кийин эмгек келишимдин негизинде гана кийинки 9 айга узартып аласыңар деген мыйзам чыгарган. Бул мыйзамды колдош мыйзамга баш ийген менен көпчүлүк 80% мигрант немеде иштебейт. Официалдуу кызматта иштебейт. Алар частныйда иштешет. Эмгек келишими жок. Көйгөйдүн ушул башталышы ушул болуп атат. Анан үйгө дагы кожоюндары коюп бербейт. Биз бул боюнча элчиликке кайрылганбыз. Кечеги каргашанын алдын алып алууга болот болчу. Кечеге кеткен мигранттын бардыгы жөндөн жөн кеткен жок. Ушул көрүп тирликтин айынан регистрацияны жаңылап алайлык. Орустун мыйзамына көнүп аргабыз кеткенден ушул регистрациябыз таза алып жүрөлүк деп гана ошол максат менен кетишкен. 20 сааттан кезекте туруп атышат. Пробка кечеги баргандарда жүрүп баратканда болгон жок. Алар турган, кезек күтүп турган мезгилде артынан барып КАМАЗ соккон. Мунун бардыгы бул чоң көйгөй чындыгында. Биз бийликке үзгүлтүксүз кайрылып атабыз. Алдын алууга болот болчу. Эмнегедир бийлик көңүл бурбай койду. Мигранттардын тагдырын өгөй балдары сыяктуу таштап койду. Бийлик, эл өкүлдөрү, тышкы иштер министрлиги эч ким көңүл бурбай койду. А элчиликтен баягы эле ушул орустун мыйзамына баш ийебиз, 3 айлык каттоого турасыңар, эмгек келишиминин негизинде гана кийин узартып аласыңар. Азырынча ушул мыйзам өзгөргөн жок, ушул орустун талаптары өзгөргөн жок. Аргасыз баш ийип атабыз. Аргасыз Кыргызстанга барып келүүгө азыр билеттер кымбат, билесиздер. Айла жоктон ошол Казакстанга бар. Азыр да күнүмсүз тынымсыз каттап аткан, бүгүн да мынакей видеолор келип атат. 2 суткалап 20 сааттап турган мигранттарыбыз бар. Мунун азырынча орус өлкөсү чечилет деп бир бизге маалымат берген жок. Элчиликтен да маалымат берген жок. Мигранттар биз суранат элек жогорку кеңештин биздин президентибизден жогорку кеңештин өкүлдөрү ошол президентке жеткирсе мигранттардын абалын чечип бербесе азыр абал өтө оор бойдон калат. Оор бойдон калат. Ушул боюнча азырынча эч кандай бизге жеңилдиктер берилген жок. Элчиликтин юристтерин балким буга чейин иштеп келишкендир. Азыркы учурда ушул маселенин үстүнөн иштеп атканын көргөн жокмун. Кечээден бери кайрылуу элчиликтин кайрылуу жасаганын да окуган жокмун соц тармактан. Биз мигранттардын атынан мен суранат элем, Садыр Жапаровдон өтүн талап кылып кетет элем. Тез аранын ичинде Орусия өлкөсү менен тең ата сүйлөшүп, мигранттардын маселесин чечип бербесе, мигранттардын кийинки тагдыры өтө оор болот, өтө кыйын болот.